Мына ушул барпынын аты сатылып атат. Азыр маалыматын алып берейин. Таалай жерге уруң, сооруңуз бар. Рысбайдын атында окшойсуз. Соорун бар, таштап бериң, оюн кылайлы, Талай ака. Урдуңуз. Ал. Сиздер күбө болуңуздар. Сөзсүз каналга катталып, жакты белгисин басып, таратып коюңуздар. Азыр болгондой биз бул аттын маалыматын бир четинен сурайлы. Рысбай ака, аттын жашын, боюн тегин айталы. Аттын жашы жаңасы. Жаңасы 4 жаш, а? Өнөрү кандай, ден соолук кандай? Жебиши жакшы бар. Бойлуу экен, боюн ченелгенби? Боюн ченебедим, бою 1,65 чыкса керек. Теги таза эле кыргыз жылкысыбы? Ооба, теги. Кичине кичине салынып атабы? Азыр кичине аз маз аралатып койгон да. А, жакшы элеби? Жакшы эле. Буту кол ден соолугу жакшыбы? Жакшы, ден соолугу жакшы. Баасы канча? Баасы 400 деп атам. Кем болобу? Кем болот. Жакшы. Телефон номерди айталы. +996. Мен российский да. Анда WhatsApp прямой чу? 779 менен А? 02 02 82 02. WhatsApp'ты жөнөтүп коесуңар, а, неме кылып жазып коебуз, а? WhatsApp жөнөтүп. А, мен азыр жакындан тартайын. Азуу сайган бекен? Азуусу бар экен. Үстүндө да бар экен, астында да бар экен. Азыраак кичине сайган экен. Жазга жаңасы эки асы. Эки асы, азыр жаңасы 4 жаш, а? Осу мына туяктары, арткы туяктары, ичкери жагы. Ай, мына кайдачы арген? Нары бастырчы, чаткан тарта. Ары бери буруп коесуң эми, буруп коюш жерден. Чоң экен бирок. Жаңы чабар экен да, тарбиялайт экенсиңер дагы. Нар жагыңа дагы бурчу бурулап экен, бирок бойлуу экен. Сымдуу экен. Болду. Болду, жарайт. Оң жагыңа кандай экен, оң жагына? Жакшыбы? А? Бир какчы эми бул жака. Какчы. Какпайт, а? О, алдын көтөрүп урат экен да бул. Жарайт, болду.